Оштубунун эфирин интернет сайттардан алынган сайткабар түрмөгү улантат. Тааныштырып Абдымалик Базарбаев, кутмандуу кечиңиздер менен. Ош шаарында алдамчылыкка шектелип, Жалал-Абад облусунун 25 жаштагы тургуну кармалды. Ош шаардык ички иштер бөлүмүнө телефон оңдотууга берип ала албай жүргөн 7 жаран арыз менен кайрылган. Эң арзан телефон 3000 сом, кымбаты 30000 сомго чейин болгон. Кылмышка шектүү жаран кардарларынын телефондорун сатып, изин жашырып кеткен. 18 сентябрь күнү алдамчылыкка шектелген жаран кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Ал Ош шаарынын келечек соода борборунда эмгектенген Жалал-Абад облусунун 25 жаштагы тургуну болуп чыкты. Жогорку кеңештин депутаты Бешиналы Нурдинов ички аба каттамдарында буюмдары жоголуп кетип жатканын айтты. Манас эл аралык аэропорту ачык акционердик коомунун башкармалыгынын төрагасынын орун басары Абдымалик Бусурманкулов жүргүнчүлөрдүн маселесине авиакомпания жоопту экенин айтты. Дагы бир депутат Алтынбек Кемалов аэропорттогу тейлөө шарттарын жакшыртууну өтүндү. Мана өткөндө мен айттым эле, уже 1,5 ай болду. 1 ай 10 күн болду. Именно менин вешилерим жоголуп атат. Авиакомпанияга барып айтып, мына директорлорго айтамын, жооп берип койгула деп телефонун барын тыштап кетсек, мына до сих пор жооп жок. Өткөн комитетте айттым эле, до сих пор жооп жок. Муну ким үргүлөп калат? Например, бул ошол значит Минтранс силер жакшы деп айтасыңар. Талгандан баштап авиакомпания жүргүнчүгө, жүргүнчүнү ташууга анын багажын толук жооп берет. Eğer de kaysı bir jürgünçünün bagajı aeroportko gelbey kalsa, al oşol aviakompaniyanın ökülçülügü oşol jürgünçü menen akt tüzülöt dagı, oşol aktın negizinde oşol jogolgon bagajın izdey baştadı. Казакстандын Алматы шаарында болгон атышууда 5 киши каза болгонун полиция департаменти кабарлады. Каргышалуу окуя кече кечки саат 6:00 чамасында болгон. Акбулак кичи районунда жашаган тургунду соттун чечимин аткаруу үчүн үйүнөн чыгарганы келген сот аткаруучуларды үй ээси атып салган. Жеринде 2 полиция кызматкери, 1 сот аткаруучу жана жөнөкөй 2 жаран каза болгон. Маалыматка караганда үй ээси банкка карызын төлөй албай турак үйүнөн кол жууган. Там 3-чү тарапка сатылган. Кийин ал үйдү бошотпой жүргөндө жаңы кожоюн сотко кайрылган. Сот анын өтүнүчүн канааттандырган. Кечи аны үйдөн чыгаруу үчүн сот аткаруучу 2 полиция кызматкери жана үйдүн жаңы ээси келген. Ошол эле учурда 54 жаштагы жаран ок чыгарып 5 киши каза болду. Алардын бири үйдү сатып алган адам болгон деп айтылат билдирүүдө. Ош шаарындагы Манас Ата кичи районунда бир туугандар ортосунда уруш чыгып, бычактан алган жаракаттан улам иниси каза болду. Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын маалымат кызматынан кабарлашкандай, окуя бүгүн эртең менен орун алды. 1993 жылы туулган жаран эртең менен мас абалында үйүнө барып, бир тууган агасы менен уруша кеткен. Алардын жаңжалынын апасы аралашып, саат 6:30 баланы эс алсын деп жаткырып коюшкан. Бир аз убакыт өткөндөн кийин ал агасына кайра келип уруш чыгарган. Бул учурда агасы ачуусу менен энисинин санына бычак сайган. Алган жаракатынан улам энеси каза болду. Кутуп атсам келип, кутума бир нерсе менен чапкып байкай калдым, эмне менен чапкан. Кайда кирип кеткенден кийин уктап кеттим эле, келип бычак көтөрүп келди. Бычак көтөрүп келгенде турсам, мага атырылганда мен өзүм билбей калдым. Бычагын алдым. Колунун кайда колу болсам калган билбей калдым өзүм. Досу акем кудасын деп капа болуп кетип калды. Акем кол көтөрүп өткөнсүндө ал досу кетип калды. Туга эмес эми билбей калдым, сасан эффект болуп калды. Өзүм билбей калдым, бычак көтөрүп келгенде чочуп кетип өзүм билбей калдым. Сайганын деле билбейм, өзүм билбей калдым. Милициянын кайгылуу кызматкерлери жасалма номер менен жүргөн айдоочуну кармады. 18 сентябрда милициянын кайгылуу кызматкерлери бөлүнгөн аймакта кайгыл кылып жатып, саат 16:00 чамасында Чүйөл көчөсү менен Курманжандатка көчөсүнүн кесилишинен жол эрежесин бузган Hyundai Getz үлгүсүндөгү унааны токтотушкан. Кызматкерлер унааны керектүү документтерин текшерүү учурунда 28 жаштагы айдоочу өзүнүн унаасынын мамлекеттик номерин жасалма алмаштырып айдап жүргөндүгү аныкталган. Унаанын алдыңкы номери башка, арты башка. Ал эми документтери такыр башка номер көрсөтүлгөн. Интернет желесиндеги кабарлардын топтомун жыйынтыктайбыз. Эсиңиздерге сала кетсек, жогорудагы айтылган маалыматтар Ош ТВнын көз карашын толук чагылдырбайт. Кечиңиздер көңүл улансын, амандыкта жүз көрүшөлү.